телекөрүүчүлөр, Коомдук 1-каналда Салам Кыргызстан түнкү шоу программасы башталды. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кушуа кечиңиздер менен улуу урматтуу сүйүктүү аталар, апалар, бөбөктөр жана ошондой эле бизди күтүп аткан жалпы достор. Кайрадан биз сиздер мененбиз. Жакыныраак отуруп биз менен чогуу болуңуздар. Эң туура, менин кесиптештерим айткан сыяктуу эле ар бир ишембиде сиздер менен жолугушууга биз да шашабыз. Сиздер үчүн кызмат кылгандан биз эч качан чарчабайбыз. Барыңыздарды көгүлтүр экранга жакын чакырам. Сүйүктүү агайым туугандар, албетте эле күлкү өмүр узартат дегенде алдыңкы бир саатка биз сиздердин өмүрүңүздү бир аз болсо да узатканга аракет кылмакчыбыз. Кызыктын баары али алдыда, биз баштадык. Салам Кыргызстан. Салам Кыргызстан. Ушул ар бир аптанын ишембизин аябай күтөм. Эмнеге? Салам Кыргызстан. Кандай эле кыргыз эли күткөн эле мен деле күтөм. Анан кийин эфирдин башын эмес, аягын күтөм. Баягын айтып атасың. Кой турем, башым башта бололу. Коркутпай туралы, Коркутпай туралы. келген конок. Турган конок. Канчадан бери күттүрүп араң келди. Мага дагы Инстаграмга сүрөткө чыгарып койсом, качан чакырасыз, сиңдиңизди качан чакырасыз деп, өзүмдүн сиңдим келип отурбайбы. Өтүн айтышкан Санжар чакырчы өзүнүн сиңдисин. Албетте эле туугандар, эч ким туура эмес ойлоп калбасын, тууганчылык эмес болгону таланттуу кыргыздын чыган ырчайымын чакырып отурабыз. Төрөбүздүн коногу Фарида Карбозова. Алкыш менен тосолуңуздар. Фаридайым, саламатсызбы? Куш келипсиз, сиздерге сүрөбөтүбүз. Кол чабуулар. Кол чаап тосолобуз кареке конокто. Саламатсызбы, куш келипсиз, сиңдим. Мен бактай мактанып, мынакей менин сиңдим келди, төркүнүм келди деп сүйүнүп отурам. Элдер чакырып, бага Инстаграмда качан өзүңүздүн сиңдиңизди чакырып, сизди 3-4 жолу чакырсак да колуңуз бошобой койду. Бүгүн алтындай убактыңызды эл үчүн, биз үчүн аябай келгениңизге сизге чоң рахмат. Рахмат, саламатсыздарбы? Негизи эле азыр кичине колум бошогоnuна байланыштуу ошондой нерсе болуп калды, бирок мен сыймыктануу менен бүгүн сиздерди көрүп атам. Рахмат, дагы бир жолу чакырып койгонуңуздар. Кол эмгек менен алек болуп атасызбы? Токуп атасызбы бир нерсе? Эмне болуп колуңуз бошобой атат? Тирлик деп коет го ошондой. Жашоо тиричилик. Жок, жашоо тиричилик дегенде эң кызыгы да. Мисалы канча деген балдары бар, 2-3 балалуу, семьясынан бошой албай, кир жууп, нан жаап аткан эжекелер, байкелер деле келип эфирге бизге катышып кетип конок болуп атат да. Бирок биздин ушундай супер бойдошка, Фаридашканы канчадан бери чакырсак эле бошобойм дейт. Эмне менен алек болуп атасыз бошобой? Ачыгын эле айтканда, бага азыр мода болгондой эле жар айтып алгам да деп. Анан ошо жар-жардан эрте барасың, алыс жак чакырып калса, эрте менен эрте кетесиң. Ошол моментте мага звонок болуп калып эле бошобой калып аттым, бирок өзүм негизи чакырган жерден калбайм. Назире эже билесиз өзүңүз. Фаридайым, айтып кетсеңиз, жакында эле концерт койдуңуз. Концертиңиз албетте эле берекелүү болду деп ишенебиз, ийгиликтүү болду деп ишенебиз. Эмне үчүн сиз мода болгондой жар айтып алдым деп атасыз? Жар айтып алыш ырчылардын арасында мода кылып алдыңыздарбы? Же кандай болду? Балким биздин телекөрүүчүлөрдүн маалыматы жоктор болор. Негизи мындай да, мен жар айткан айта албачумун, мага жарашпайт болуш керек деп ойлочумун да. Национальный менен баш кийим кийип айтканчы, анан тойго заказ чыкканда адам болсо дагы болсо экен дейт го. Эми бүт эле баарында ошондой нерсе бар, бирок Артисттердин тилеги жакшы деп. Биздин тилегибиз дайым той болсо экен деп. Анан мага тойго чыккандар жарды кошо айтып койсоңуз канча болот деп, анан ошо менен анын үстүнө дагы болот да жакшы нерсе. Жар комплект болуп кеткен турбайбы? Анан өзүм баягы азыр дайым айтылып келген жар бар го, кошулушуп. Мен жаңы жар атайын заказ кылып, өзүм дүкүү кылып, жар жаздырып, ошо айтып аткан учурумда азыр. Буга чейин сиз менен кеп кылгандай концертиңиз болуп өттү. Ошол концерт жөнүндө айтып берсеңиз, кандай болду? Баары жакшы болдубу? Эшигиңизди сындырып эч ким кирген жокпу? Эме сүрөткө түшөт элем дегендер болдубу? Негизи менин көрөрмандарымда андай баягы жаштар эми саналуу болушу мүмкүн да. Анткени азыр жаштар жакшы чыгып атышпайбы? Менин концертимде андай ызычуу, андай мындай болгон жок. Бирок мен былтыр 5-сентябрда концерт бергенде баягы адам кичине өйдөрөөк болуп, баягы концерттик деңгээлде өйдөрөөк кылайын деп мен чуркап жүрүп бир жакшы концерт бердим десем болот. Бирок баягы өзүмдүн купулума 1-2 жерим эч нерсе көпкө жакпайт го. Жакшы кылсаң деле бул жер мындай кылсам болмок депчи.
Анан бирок мен баягы оформленияны аябай көп жакшы нерсе кылган үчүн концертим эч кандай актаган жок. Мен концертти бергенде акча табайын деп бербейм. Мен ошол концертимде машинамды жаңыртып алайын же үйүмө мебель алып алайын деп бербейм. Анткени биз ал нерсе отчет деп коет да. Кийинки өзүбүздүн бир жакшы бир нерселерибизге ошол отчетту кандай концерт болду эле, деңгээли кандай болгон, баардык нерсеге баягы төп келгендей кылып мен ошо оформленияларым баардык баягы костюм, ошондой эле бичилер, ар бир нерсеге төлөнгөн нерседен дагы мага мындай жапмак түгүл, мен кайра ошол өзүм машина алмаштырам деп чогултуп жүргөн акчамды дагы кирип кетти десем болот да. Мурунку муундун бир өкүлү Ырчы байке айтып коет, ай Санжар иним, азыркы ырчылар сенин теңдеш ырчыларың концерт бергенде биз убактагыдай эмес дейт. Байкем эмнеге десем, бизде жумалап концерт болчу, 2-ден 3-төн үй алып алчак концерт бүтүрүп эле. Азыркы ырчылар концерт бергенде ай мен бармын, мен тирүүмүн деш үчүн концерт берет дейт. Ошого кошуласызбы? Негизи ооба, анткени деген эми баягы бизде эми ырчылар азыр көп деп атпайбы, бирок ырчылардын ичинен да саналып баягы өзү жакшы ырчылар чыгып атат да, жаштар, орто муундар. Ошондой эле болуп калды болуш керек. Азыр мындай чын эле унутулуп калбай, элдин алды болбой, арты болбой, бир 2 жылдабы 3 жылдабы бир жеке концертте отчет берип коюш керек дей эле кылдым да. Албетте, бул жакшы. Сиз деген билебиз, көп узак убакыт эмес, жылда 2 жылда бир өзүңүздүн отчеттук концертиңизди берип турасыз Фаридайым. Бирок ар бир чыгармачыл инсан жөн гана ушу Бишкек биздин Борбор калабызда гана эмес, сизди айыл жергелеринде дагы, мисалы региондордо көп элдер күтөт экен. Эмне себептен акыркы убактарда көп гастролдобой калдыңыз? Мен жакында гастроль менен Алайкуу деген жерге барып келдим. Өтө элдер укмуш, убакыттан пайдаланып Алайкуу эле чыныгы кыргыз экен деп айтып кетейин. Ошол жактан дагы сизди сурагандар болушту. Ушундай эмнеге келишпейт биздин жакшы ырчылар деп. Эмнеге гастролдобой калдыңыз? Мен эми ушуга кененирээк жооп берейин. Негизи мен 17 жашымда өзүмдүн устатым, чыгармачылыкта экинчи энем болуп калган Алина эже Жетигенова эже мени алып келген эле. Назира эже да бар эле. Ошол моментте, ошол убакта баягы эл концертке аябай келчи да. Азыр кыдай Instagram, там Facebook, интернет, кийинирээк биринчи DVD чыгып баштады да. Ошол убакта мен Алина эжем менен Кыргызстандын болгон булуң бурчунун баарын кыдырып, ар бир кичинекей эле клубтарга чейин концерт коюп, ошол нерсени биз бүтүп койгонбуз мурда эле. Бирок мен өзүм ушу гастролду аябай гастролдоп коюп эме болуп калган окшойм. Баары эле айтышат, мурда деле айтышчу, кичине гастроль кылбайсыңбы деп. Мен андай кыла албайт экенмин, мындай көп нерсени мойнума көтөрө албайт экенмин да. Сиз азыр айтып атасыз, ушул соц тармакта, Instagram, Facebook чыгып кетип, ушул концертке кетип калды да. Бирок ошолордон көргөн сайын, ошол кишини жанынан көргүзү келген адамдар көп экен да. Буга кандай карайсыз? Бирок негизи баягы биз концерт берердин алдында деле анонстор кетип калып, же бир нерсе клип кыларда деле биз азыр ошо жакында деп биз көрсөтүп коюп атпайбызбы, кызыгын кетирипчи. Ошондой эле азыр ырчылардын кызыгы деле биз ар бир нерсебизди салабыз го, тамак жеп атканыбызды, мен могу жака кетип баратам депчи. Ошол нерсени кылбасак, анда аларга биз кызык болмокпуз. Мен анткени эмне үчүн ушуну айтып атам, Алина эженин концертине барганда биз бир жерге 5 күн концерт койсок, 5 күн аншлаг болчу да. Эл бир башкача болчу. Азыр уже бүт тойго барсаң деле селфи сразу сен өзүң сала элек деп башка бирөө салат, бүт баары мындай кызыгы жок тойдо. Ошон үчүн мен ойлойм, биз негизи кызыгыбызды кетирип коюп, анан айылда көргүсү деле келбейт, интернеттен көрүп алгам, Инстаграмдан көрүп алгам, азыр могу көйнөгүн кийип чыгат деп ушинтет. Фаридайым, айтсаңыз мынакей, сиз көбүнчө эле ырларыңызда, репертуарда сизде көбүнчө Бактияр Токторовдун ырларын ырдайсыз. Ошо Бактияр агабыздын жок болуп бараткан, унутулуп бараткан ырларына кайра жашоо берип атасыз да. Эмнеге ушул стилди тандадыңыз? Анткени мен сизди билишиме караганда опера жагында бүттүңүз, эстрада жагында бүттүңүз. Анан кийин Бактияр байкенин ырлары бир башкача да, элдергечи. Анан мен ойлочумун эле да, айым киши ырдаса,
бул жарашпайт болуш керек да. Бирок сиз кайра башкача эме кылдыңыз да. Кечке эле Бактияр Байкенин ырына эмнеге жармашып калдыңыз? Жок, мен негизи кичинекей кезимде Сүйүүнүн кемеси деген ырды Бактияр Байкенин келинчеги Оксана Матисакова ырдачы да. Анда мен аябай кичинекей элем, ошол ыр негедир жакчы, бирок мен ал ырды ырдайын деп деле ойлогон эмесмин. Бир чоң бир концертте мен Алинже менен барып калганда Бактияр Байке туруптур. Бактияр Байке ушул ырыңызды ырдасам болобу десем, ырдай кой деди да. Анан ал Сүйүүнүн кемесин ырдап, мен 2006-жылы биринчи концертимди бергенде элдин оозуна алынып кетти Сүйүүнүн кемеси. А мен деле билген эмесмин антип алынып кетет деп. Анан кийин дагы ырдадым. Анан Жок азынды ырдадым. Сендей мага ырдадым. Ушинтип азыр 6 ырын ырдайм. Анан Бактияр Байке менен жакшылыктарда жолугуп калганда мени мактайт да, анан мен мынтип коем, мен сизге карызмын, сиздин ырларыңыз менен мен нан таап жеп атам депчи. Анан негедир мен ошо Бактияр Байкенин ырлары мага отурду окшойт да үнүмө. Андан тышкары мен стилимди таап алдым да Бактияр Байкенин ыры мененчи. Тойго байланыштуулар. Көбүнчө мен баягы кайгылуу ырларды эмне үчүн көп ырдайсың дейт да. Тойдун ырлары кылып, элге жаккан ырлар кылып, мен Бактияр Байкенин ырлары менен дайым ырдап келем. Шуңкарымда Бактияр Байкен. Ооба. Анан ошол Бактияр Байкенин ырлары менен көбүрөөк тойго барам да. Ошол ырларды эскирсе деле ушул ыр менен кел дей берет. Анан өзүм да уялам да, бунун башка ыры жокпу дегендей. Анан көбүнчө лирика жаатында ырларга дагы көп басым жасайм. Анткени баары деле айтып берет, эмнеге сен кайгылуу ырдай бересиң, сен турмушуң ошондойбу, же бирөө сени таштап кетти беле депчи. Бирок ошондой текстка, ошондой мелодияга жакынмын да, лирика жактан. Анда ошол жерден алыстабай эле анда сизде бир куплет ыр укпайлыбы, кандай дейсиз? Ырдап берейин, мен Кол чаап коюңуздар, келиңиздер. Биздин студияда Фарида Карбосова жашынакай жандуу үн менен ыр. Мен ушул агайга да мен учурдан пайдаланып рахмат айткым келет. Саватар Исаков агайымдын обондорун дайым лириканы ырдап келем. Ушул ырды өзүмө мен заказ кылганда ушул ырды өзүмө жазып берген. Мен ошону мындай сахнадан дагы ошого берилүү менен ошол турмуш меникиндей ырдайм да. Анан ошол ырды ырдап берейин. Сөзү Болот Рыспеков, обону Саватар Исаков. Туткундун тузагынан бошойт белем аттуу ырын ырдап коеюн. Түш болуп түн бир окум келесиңби, кыйналдым унута албай элесиңди, жүрөккө тумар кылып тагып алып, сезимге учкун сүйүү бересиңби, сен кайдан кабылдың ай, кареке жагылдың ай, тасмалап сүрөтүңдү, бук болуп мен сагындым ай. Айтпалы. Мен жана сөзүңүздүн башында жаңы конуштуу болуп, бир бутум татында болду, бир бутум үйдө болуп атат, ушундай болуп атам дедиз да. Ошол бир бутуңуз бул жакта, бир бутуңуз бул жакта болуп, аябай баягы өзүңүз жүгүрүп кыйналып атыпсыз да, байкап атабыз. Ошо 2 бут, 4 бут неге кылбай атасыз? Мен ошону бир жагын ошону жөнөтүрөз, бир жакта жүрөт беле, дейм да эме, бир бутуңуз жыйлат беле деп. Бул биздин аябай биз ушуну ойлонуп атабыз. Биз үчөөбүз ар дайым чогубуз го, ушурда албетте бул суроону Гүлжайда айымдан башка эч ким бербейт да, ошон үчүн жооп бериңиз. Ары бери качпаңыз. Ушул суроону негизи күтөм да, анткени мен бир күндө 15 адамга жолуксам, 15 адамдын 15и тең ушул суроону берет. Качан күйгө тиесиң? Же бирөө албай атабы сизди депчи. Жок, албай аткандан эмес. Же өзүңүз карабай жатат. Отпой аткан негизи баягы мени жаман көрбөсүн бул суроого жообум үчүн. Эчтекени түшүнө электе, кичине мындайраак кезде эле күйгө тип кетиш керек экен да, негизи. Анан убакыт өтүп, өзүңдү өзүң багып, өзүң акча таап, өзүң уже баарын ордуна коюп, өзүмчүл болуп калгандан кийин турмуш куруу же бир эме кыйын болуп калат экен да. Мындай эми өзүм эме болуп калганым үчүн мага деле толтура, мен эртең деле күйгө тип кетишим мүмкүн, бирок мен аябай ойлоном да. Өзүм аябай ойчулмун, анан бир нерсени кылганга жараша өтөсүнө чыгарып кылганды жакшы көрөм, иш жүзүндө деле, башка нерсени кылганда деле. Бирок мен ушу кыздын 40 чырагы деп коет го, анан дагы айтат, талааныкын үйгө болжобо депчи. Мен дайым мурда айтып келчимин,
эмки жылытем Кудай буйруса, күзүндөтем деп ушинтип айтып келип, мен калпычы болчумун да. Бирок мен азыр мынтип айтам, Кудайдын буйруган күнү мен дагы жанымда татанга чуркай турган, комфортко чуркай турган. Жеме деп койсоңуз болот. Такыр калпычыл болуш үчүн качан көбөйтесине четверг деп коюңуз болду. Кайсы четверг айтпайсыз? Пайшамба, э? А бирок Ал эмечи Фаридайым, сиздин мисалы үчүн эми азыр көп бойдок жигиттер бош турбай деп чабыл аттангандар пайда болуп жаткан кези элестетип берсеңиз, сүрөттөп берсеңиз, кандай мырза болуш керек дегиле Фарида Карбозонун күйөөсү болуш үчүн? Мен өзүм негизи ак көңүлмүн, анан далгалактап ушундай бир характерим бар. Анан мага мен өзүм баягы мындай көбүрөөк эркекче бир нерселерди өзүм бүтүрүп уже көнүп калгам да, мени наоборот отур деген күйөө керек болот. Мен багам сени дей турган ошондой эле сабырдуу, март, чынчыл, күчтүү. Анан ошондой эле баягы бою uzun. Канча минимум? Эң аз дегенде канча? 170, 180, 190, 2 метр. 180, 192 деп эле. Негизи эле ар бир аялдын Кандай жошунда сизге 3 күйөө керек болду, 180, 192 метрлик. Жок, үч эмес, бирөө тапсынчы бир. Мынакей урматтуу кыргыз жигиттери уктуңуздар, боюңарды ченей баштагыла. 180ден өйдө биздин Фарида айымга жуучу болуп келсеңиздер болот экен. Фаридайым. Жашы кандай? Жашы канча болуш керек деп ошондо сурап кетейин да. Жок, жашы немеси жок болуш керек, мындай. Канча жашыраак болсо жаш деп турат. Жок, Пугачевадан кемсиз биз. Мүмкүн жаш жигит 18ге чыккан, 20га чыккан жигит колуңуз сураса макул болосузбу? Негизи 18-20 дагы болбойт эми. Мен эми өзүм деле мүмкүн ак мөөрдөй болуп 60тагы Фарида эжеке өтпөйт. аксакал сурап калсачы. Сүйүү жашка дагы карга да карабайт. Эси мен катуу сүйүп калсам, мен бардыгына кайрылам. Жок, биз эми жигиттер, бойдок жигиттер боюн билди, салмагын билди. Эми жашы канча болуш керек? Жашы эми Фаридайым айтып азыр мода экен да, кичине Модан жашы буйт экен. Эме депчи. Жок, эми мода. Кичинекей мындай дагы баш иштебеген кезде күйөөгө тип кетчү экен депчи. Биздин бул жакын элибиз, бордош элибиз түрктөрдө ушундай сөз бар. Салак вакытта evlenmek lazım депчи. Кичине көкмө кезинде үйлөнүп алыш керек дейт да. Мындай көп нерсеге көнүп кетесиң, бири-бириңе көп характериң дагы чыга элек, тишиң өсө элек дегендей. Бул мырзаларга дагы, айымдарга дагы. Балким эжекелерибиздин сөзүн улап, сиз айтпайсызбы, эми биз азыр өзүм акча таап калган соң, өзүмдүн оюм бар. Мен бир аз азыр эми мындай бирөөгө байланышым оор болуп турган кезде, балким азырынча эч кимге байлана элек, дагы өзүнүн ою жете элек бир көп баш иштей элек бир жигит ала албайсызбы жаңы? Жок, негизи бул сөзгө мен каршымын. Анткени азыр деген эми ар кандай го, айфонстар бар, там үй бар, машинасы бар, эми баягы өзү табат акча депчи, андайлар эми бардык эле айымдарга, иштеп аткан айымдарга чан деле кездешет болуш керек. Бирок мага деле баягы кездешип мага сөз айткан жок. Но мен өзүм баягы өлө кыраакмын, көп нерсени алыстан байкайм. Но бирок мага андай адам, мен айтып атпаймынбы, мындай эчтеке түшүнө элек, аны мен мынтип багып не кылам? Пускай мени баксын, мен сизди көтөрсүн, Сен эле иштеп атасыңбы, отур, мен сени багам. Эли мен иштеп аткан акчам мен өзүмө гана коротсом, бала төрөсөм, балама коротсом, например, да, а менин башым оорубаш керек да, жашоо боюнча. Ошон үчүн жигиттер сөзүңүзгө аралжы, альфонстор Фаридага жолоо. Альфонстор Гүлженежеге келгиле, акчасы көп. Убакыт зымыраган кош, биз сиз менен маеккор отура турган болсок, дагы 1-2-3 эфир керек болуп калчудай. Эми келиңиз, алтындай убактыңызга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бизге салтка айланган сурообуз бар. Кыргызстандын жаркын келечегин сиз кандай элестетесиз? Эми Кудайга шүгүр, азыр бир башкача болуп баратабыз, жакшы деңгээлге жетип, мурда аябай таң калчу элек, бир башка, азыр эми ошол нерсе жеттик. Кыргызстан өнүп өсө турганына аз эле калды дейм. Азыр өнүп эле өсүп атабыз. Жаркыраган Кыргызстаным жаркырайт да, Кудайым буйруса. Омин. Айтканыңыз келсин. Омин, айтканыңыз келсин. Урматтуу Фаридайым, сизде ушундай татынакай кыз менен биз бир селпилдеп жигиттердин жүрөгүнө дагы бир чок салып кетели. Сіз отырсыз? Ойгум капкара болсо.
Фарида Карбозова кол чабуулар. Рахмат. Фаридайым, келиңиз бул тарапка келип бериңиз. Анда эмесе оюнубуздун шарты жепчүнөкөй, мода кууган Фарида Карбозова биз дагы кино тасма модасын даярдап койдук. Биздин жашообуздагы эң кымбат адамдарыбыз бул биздин бөбөктөрүбүз. Таланттуу бөбөктөрдүн колунан тартылган тасмалардын сүрөттөрү. Ошол сүрөттөрдүн кайсы тасма экенин табышыңыз керек. Бир эле таппайт, ал тасманын ичиндеги эң белгилүү фразаны, балким ролду, балким бир сөздү дагы айтып кетсеңиз, анда да Актёрдун аты жөнүн да? Биз сизге алкышлап жана албетте эле башкы демирчүбүз Шоро компаниясынан белектерибизди даярдап койдук. Бир кол чаап койсоңуздар. Фаридайым, келиңиз 2 кадам артка жылып бериңиз, мен 2 кадам бул тарапка жылайын. Бул кайсы тасма? Терминатор. Бара келди. Кол чаап Кол койсоңуздар. чабуулар. Байбик. Башкы ролду ким ойногон? Шварценеггер. Байбик көрбөйм деген айма. Анда эмесе Фаридайым колуңузду мындай кылыңыз. Ду деп мен ду деп турам. Сиз монтип туруп I'll be back деп коюшуңуз керек болот. Аббек. I'll be back. Мен кайтып келем дейт да Арнольд Байкечи. Аббек. I'll be back. Аббек. Колуңузду өдүрөк. Ду. Мен айтам, Албебек. Бизге биринчи келдиңиз. Биринчи, бирок акыркы эмес болсун, Кийинки тасма. Бул таптыңызбы? Жапон элинин тасмасы, коркунучтуу кино, телевизордун ичинен чыгып Ашылып келип. көрбөйм да мен. Такыр көргөн эмессизби? Деги эле Вообще көрбөйм. сүрөтүн да көрүп калган эмессизби? Анда эмесе буга Бул дагы эмеби? Крик. үчүнчү кино крик эмес, кыйкыруу дагы эмес. Үчүнчү тасма, ошол жөнүндө дагы оюңуздар жөнөтүңүздөр туугандар. Мен ойлойм бул сапар Салам Кыргызстандын теле көрүүчүлөрү Фарида Карбозова каршы таймашат окшойт. Канча жооп турат текшеребиз. Терминатор болду, андан кийинкилер табыл элек. Кийинки тасма, бул кайсы тасма? Бул эми классика, муну сөзсүз билишиңиз керек. Муну элдин баары эле билет го дейм. Эски тасма, аябай эски. Мен өзүм тасмага кызыкпайм деле да. Убактыңыз тар болуп жүргөн кезде тасма деле көрбөйсүз. Жок. Кино деле Көчөдө көрбөйсүз. жүрбөй. Мульт деле көрбөйсүз. Көчөдө көрүп жүрмөй. Ар жак бер жак, бир бут жакта, бир бут биякта. Албетте эле туугандар, Фаридайым кол чаап койсоңуздар. Рахмат. Бирок Сөзсүз түрдө биз эл менен элбиз, жалгыз бак токой болбойт. Ошондуктан сиздердин ой пикириңиздерди күтөбүз. Фаридайым экөөбүз чогуу, эжекелерибиз менен чогуу кирип, жоопторду байкап, кинолорду, ошо тасмаларды көрүп, окуп турган китептерди окуп коймокчубуз. Ошондуктан келиңиз, мүмкүнчүлүк менен колдонуп сизге ыраазычылык билдиребиз. Күйөрмандарга кайрылуу, өзүңүз жөнүндө сүйлөшүп алсаңыз болот. Калоо тилегиңизди айтып алсаңыз болот. Эркин микрофон. баарыңыздарга чоң рахмат. Сиздердин да чыгармачылык топко ийгилик каалайм. Кыргыз элибизде тынччылык, токчулук болуп, ар дайым жакшылыктын гана үстүндө жаркырап жайнап жүрө берели. Баарыңыздарды мен жакшы көрөм. Чоң рахмат. Фаридайым, эч качан сиз капаланбаңыз. Азыркы сүрөттөрдү биз Назира эжекебиз деле билбейбиз. Жо, мени кошпоңуз, мен билем. Үчөөбүз. Ошондуктан сизди биз куттуу үйдөн куру чыгарбайбыз. Биздин Салам Кыргызстан берүүбүздүн башкы демөөрчүсү Шоро компаниясынын эң сонун суусундуктары менен сыйлайбыз сизди. Чоң рахмат сизге. Шоро байкебизди тосолуңуздар. Шоро байкени кол чабуулары менен тосуп алабыз. Каракей Шоро байкебизге кол чабуулар. Мунун баарын эми көтөрө аласызбы? Мен көтөрө алам да. Сиз эле жардам Мотоциклы менен жеткизип коет. Шоро экем өзү эң негизги сонун жаңылыктардан бири, буюрса алдыда жездебиз болуп кала турган болсо, той кыла турган болсоңуздар, бул бозосу, максымын тойдун ичинде, тойдун ичине эле буйртма кылсаңыздар, бочкасы менен алып келип беребиз. Ал жактан элдин баарына кенен ос дейтесиз. Анда эмесе көрүшкөнчө саламатта калыңыз, кол чалар менен узатып коюңуздар туугандар. Сиз мотоцикл эмес, машина менен жетип келдиңиз. Мотоцикл айдап барат, мурдуңуз калбасын аны. Кайрадан көрүшкөнчө. Илгери бабалардын заманында батыр жигит айдай сулуу кызга ашык болуп калат. Көп өтпөй жигит жактырганы менен кыз куумайга түшөт. Сулууну кууп жетсе, эмере тартып жүзүнөн сүйөт. Ал эми жетпей калса, кыздан 40 камчы жеп, элдин алдында уят болот. Эгер кыздын көңүлү болсо, жигиттин жетишине тымызын өзү жол берген. Бекеринен элде алыс жолго арыштуу тулпар сурагыча байсалдуу сапар тиледеп айтылбаса керек. Максым Шоро, көчмөндөр суусундугу.
Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын башкы демөөрчүсү Шоро компаниясына ыраачыбызды билдиребиз жана Бозо Шоро чычырканак менен сунуштайбыз. Эң сонун азыркы аба ырайына ден соолукка пайдалуу. Сон болды. Байда. Байкуш. Ай, сонун айтасың, сонун Азыр болды да. кийинки конок ким? Кийинки коногубузду биздин деген көрүүчүлөрдү аябай күтүп бизге деле сага деле жазып, салам Кыргызстанга деле жазып, мага чалып, өзү дагы чалып, аябай суранып атып келип атпайбы деп койбоймун. Ай, биздин азыр жигитибизди азыр элдин баары эле күтүп атат да. Санжар, андай өзүң чакыра кой. Албетте эле агайып туугандар, телекөрүүчүлөр келиңиздер, сиздер үчүн Фаридалардын баарын кубанткан, сүйүнткөн, жыргаткан, түндө түшүнө кирген таланттуучу мырза Алмаз Шаадаев тосоңуз. Деген таланттуу адамдар келип атат, ошолордун катарында алтындай убактыңызды аябай бизге келгениңиз үчүн сизге элдин атынан дагы биздин атыбыздан жалпы жамааттын атынан сизге терең ыраазычылык билгизебиз. Чоң рахмат, айтканыңыздар келсин. Кадырлуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарга маалым болгондой эле Алмаз мырза алгачкы жолу келип отурат Салам Кыргызстанга. Куш келипсиз? Куш келдик. Окуш бактылуу болуп атасызбы? Жок деген жакшы эле. Сүрдөгөн жакшысызбы? Жок. Мындай көрүнбөйт го бактылуу болгонуңуз. Алмаз мырза, деги эле эң алгачкы суроолордон баштайлы. Бизге маалым болгондой эле бул эстрада өкүлдөрүнүн арасында ушул 5 досуңар, баарыңар ар дайым көбүнчө чогуу жүрөсүңөр. Бул Нурлан Насип, Нурмат Садыров, сиз, Аваз Акимов жана Данияр Эрматов. Тарыхтын башынан баштай турган болсок, биринчиден эмне болуп лицей окуучусу ырчы болгом деп калды? Андан соң кантип таанышып калдыңар ушул жигиттер менен? Лицей окуучусу жан дүйнөсү музыкага жакын экен, баягы ушул тарапты тандап алды негедир. Анан баягы достору менен таанышып калганымдын себеби Нурмат экөөбүз башынан эле ошо 2009-жылдан баштап таанышканбыз. Калада, Борбор калабыз да? Борбор калада. Андан кийин Данияр менен таанышкам. Данияр аркылуу Эринс досу менен тааныштым. Анан Нурлан болуп ушу биздин, мен ойлойм, ушу жан дүйнөбүз окшош да. Баарыбыз тең, жөнөкөй айылдан келген балдарыбыз баарыбыз тең. Баарыбыз тең өзүбүздүн эмгегибиз менен аракет кылып, баарыбыз тең, бойлорубуз тең деп коңуз. Бойлорубуз тең, ойлорубуз бирдей. Анан ошентип табышып алсак керек деп ойлойм да мен. Азаматтар, негизи 100 сом болгуча 100 досуң болсун деген жакшы сөз бар. Бирок ушул чыгармачылыкта сиз өзүңүздүн аракетчилдигиңиз менен, өзүңүздүн мындай мээнеткечтигиңиз менен ийгиликтер жаратып атасыз. Сиздин аткарууңузда ырлар биринин аркасынан бири байма-бай хитке айланып атат. Бул ыр тандоодо сизге көбүрөөк ким жардам берет? Ыр тандоодо чын айтканда ошо ыр жагын өзүм тандайм дайыма. Мен менен биргеликте ошол Эдил Маматов деген биздин байкебиз бар, аранжировщик. Анан ушул байке дагы мага көп обондорун жазып берет. Анан көбүнчө ушу ыр тандоо жагын өзүм тандайм, себеби бул ырчы болгондон кийин ушу ырды жакшы тандаш керек деп ойлойм. Эң биринчи ушул ырда. Анан жакшы обон болсо сен ырчысың да. Алмаз, албетте эле ырчылык дүйнөсү бар жана жеке жашоо бар. Эки жашоодо кээ бирөөлөр ар түрдүү инсан болот экен. Кээ бирөөлөр эл алдында башкача, эл көрбөй турганда башкача болот экен. Көпчүлүктө элге таанымал болуп, эл адам болгон соң Кыргызстанда жүргөндө баары түз жүрөт. Чет жакка чыкканда эсе алып, жер жазып, жыргап, жаңжал салып, ачык айтканда бул биз ошол Россиядагы бир туугандарыбыз көп айтып калышты. Бизге келгенде биздин тең жарымыбыз Россияда жүрөт, ар бирөөбүздүн туугандарыбыз бар. Кыргызстанга келгенде элдер Кыргызстандан ырчылар келгенде тааныбайт деп ойлоп жыргашат, бирок биз биякта көрүп калабыз дегендердин арасында сиз да барсызбы же кандай? Жаңжал салгандардын арасында жаңжалды Россияда эле эмес, бияктан деле салып кое берем. Бияктан деле салып коесуз. Бияктан деле. Ырчыда баягы ырчы маданияттын күзгүсү элге күзгү болушубуз керек чындыгында. Анан бирок баары бир канткен күндө дагы биз баарыбыз окшошпуз да. Бизде деле жин бар, бизде деле ошол мисалы үчүн заманың бөрү болсо бөрү бол, түлкү болсо түлкү бол деген жакшы макал бар го кыргыздын. Ошол сыңарында эле мисалы үчүн кээде ушул бир нерсе кылсаң ырчы болгондо антип эле койбой дейт. Ырчы болсо эмне болуптур? Закондо жок го. Биз деле адамбыз да. Анан жиниң келет дегендечи. Мен деле мисалы үчүн кандай
кырдаал болбосун, ар бир адамдын өзүнө жараша мамиле кылып, өзүнө жараша жооп бергенге ар дайым ошондой аракет кылам. Өзүмдүн мүнөзүм ошондой, дайыма ачык сүйлөп, ачык жүрөм. Ырчымын деп эле эметип болуп кала албайм да. Кой, макул деп баягы. Ачык деп айтып кеттиңиз, эми анда болсо ошо ачыгын айтып берсеңиз. Сизге 2 суроом бар. Экөөнү тарс эле берип таштайын. Мынакей биздин кыргыздын макалдары. Азыр ошо сизди мен ошо достордун арасында шайыр, мындай ачык маанай, күлдүрүп, куудулдук жагыңызды дагы жакшы билебиз. Кийин ошо азыр мындай кылбайлы, мен сизге макалдарды айтайын. Ошол макалдарды сиз орусча которуп бербейсизби? Хорошо. Кандай дейсиз? Мисалы, карынын сөзүн капка сал деген макалды орусча которуп бериңизчи. Карынын сөзүн капка сал. Күлкүлүү кылып. У старика У старика слово возьмешь, мешок положишь. Положи. У старика слово мешок Положи. положи. Энесин көрүп кызын ал, атасын көрүп тийип ал дегенди которуп бериңизчи. Энесин көрүп кызын Кызын ал, ал, энесин атасын көрүп көрүп тийип ал. кызын ал. Возьми энесин көрүп кызын ал. Назиреже, туура түшүңүзчү, Алмаз орусчасын үйдө унутуп калыптыр. Кечирим. Анда эми жамгыр менен жерге көрөт, бата менен элге көрөт, мушту менен көзгө көрөт деп которуп бериңиз анда. Жамгыр менен жерге көрөт. Жамгыр кандай эле десең? Дождь. Дождь. Менен кандай эле деген, менен деп дождь. Жолго эле ушуну. Менен деген сы деп коет. Дождь, с землей. Зеленеет. Я дождем земля зеленеет. Мен эми кыйнабай эле экинчи суроосуна өтөйүн, Ачык сүйлөйүн дедиңиз, анда ошо ырларыңыз хит болуп, ар бир ырдын өзүнчө бир тарыхы болот эмеспи? Ошо Фарида ырыңыздын тарыхын айтып бербейсизби? Мен бираз Не бул табышмактуу күлкү болуп калды. Тарыхы кызыктуу окшойт. бул ырдын тарыхын билем. Бул ырдын тарыхын Назиреже жакшы билет, ошон үчүн сурап атпайбы? Назиреженин Менин көзүмчө кантип калп айтат. Шакир. окуучусу бар. Азамат Шералиев деген мыкты, азыркы учурда мыкты тамада. Анан ырчы. Анан бул ырдын тарыхы ошол бала жигит менен байланыштуу. Бул ыр Ачык айт. Бул ыр деген ошол орозо убагы болчу мындан 2 жыл мурун, орозо убагы маалында ошо ооз ачып чогуу отуруп калганбыз. Анан мен ага чейин ошол 6/8 стилде ыр жаздырайын деп ошол чайхана деген ыр бар. Азем чайхана деген ошо ырды кыргызча кылып которуп, кыздар ай деп ырдап чыгайын деп аткам да. Анан кайра бирөөгүм которгум келбей атканда кайрачы. Ушинтип мындай болуп жүргөмдө ортодочу. Анан бирок аранжировкасын жаздырып койгом. Анан бир күн эле чогуу ооз ачып отуруп калгандан Азамат келип мага ырды Алмаз Тоске моорду жаздырып атам деп угузуп калды да. Кайсы ыр десем, Фарида деп, анан стили жанакы чайхана деген ыр бар го, ошого отурат экен, ошо стилде кылып жаздырайын деп атам деп калды да. Анан кана деп уктум да. Анан Фаридам деп ал да быстрее жаздырып турду Азамат дагы. Анан деп койгом. Анан деп коелер, анан ооз ачып бүткөндөн кийин кайра Ильяска баргам да. Ильяска барып анан Азамат оозун ачкан бойдо калып калды. Ушурду гармонияларын Фаридам ойноп деп туруп анан тигирди кайра Фаридамдын стилине кылып жаздырып алган элем да. Анты жаздырып албай эле урдуп алгам деп айтпайсың? Туугандар, телекөрүүчүлөр, ай эл журт билгиле, Алмаз Шатаев деген уруп турбайбы? Жок, мындай бор деген жакшыраак угулат. Азамат ошол күнү эле ооз ачар болду. Ансызды орозо убагында уручул кылган аралачы. Анан башка Азаматты жакшы бала экенин билем да. Ал баягы момун бала да чындыгындачы, анан өтө жакшы бала. Жемин жеп койдуңуз аны. Анан башка бирөө болгондо жаздырбай деле коюшум мүмкүн болчу, анан жаман жакшы көрүшүпчү. Анан Азамат чындыгында ал мен жакын дос Ошо эмне, ошондо момундарды алдай берди болот. Ошо колдоп кетсе болобу дейм. Жок, ал эмне момун болгончу күнөөлүүбү сен ал? Жок, эме да, просто Сен наглый турбайсыңбы? Жок, анда мындай кылайлы. Ушинтип чын айтып, мойнуңуз калып, күнөөңүздү билип, күлүп, мынтип уялып атасыз. Анда эфирден, учурдан пайдаланып туруп, Азаматка бир салам айтып, кечирим сурап коюңуз. Азамат Шералиев досума мен бир ыр бергем, аранжировкасы менен жаздырып бергем, кой эми ушундан кийин депчи. Анан чындыгында азыр күлүп калабыз, экөөбүз жолуккан жерден. Фарида меники болчу дейт, мен ырдамактым дейт.
Анан эми ыры көп да. Эң башкысы анан бирок чындыгында Азамат мага идея берген ушунучу чындыгындачы. Азаматтын идеясы болгон, ошо Фаридамды жаздырып атам дегенде мен барып жаздыргам да. Чуркагандык эмес, буйругандык. Чуркагандык эмес, буйругандык экен. Буйрук экен эми. Эми сизди биз билебиз, кыргыз элин көп кыдырып гастролдоп жүрөсүз. Ошондой кырдаалдарда сизге мындай туура эмес сөздөр болуп калса, кайсыл жерде мындай урушуп кеткен же мушташып кеткен күнүңүз болгонбу? Андай көп эле болот. Менде көп болот ошол нерсечи. Мисалы үчүн бирөө мен жөнүндө жаман айтып же жакпай калса сразу ошол жерден жиним чыгарам да. Бул эми менин минусумбу же мага чын эмет. Аял киши болбогонуңуз жакшы болуп турду э? Анан ушундай жагым бар да. Чындыгында анан ичиме сактап тура албайм. Сразу жиним келсе ошол жерде Барып бетке айтасыз. ушуп кеткен жайым бар да. Айтат го, ойноп сүйлөсөң дагы ойлоп сүйлө деп коет го. Ушундай сөз бар. Ошо сиздин дагы бир Инстаграмда бир ызы чуу болду эле. Сиз кайсы бир ажын десең. туратып, ушундай бир туура эмес сүйлөп алып, анан кайра кечирим сурадыңыз эле. Ошондо туура кылдым деп ойлойсузбу? Эчте туура эмес кылганбыз. Эми андайлар чын акыркы убакта ушул интернет булактарында мен менен баягы аябай эле ызычылар анан бир ушу чубак ажы тууралуу айтып атсаңыз керек эми ачыгыраак айтыңыз дейбиз. Чубак ажы тууралуу андан кийин дагы ошо журналист кыз менен анан дагы эмне болуп кетти. Шыгыл Акаев менен башталган башы. Аябай интернет булактарында көп ушундай болуп кетти. Акыркы убакта хайп көп жаратам десем э. Атың чыккан жер өрттү. Жок, атым чыккан үчүн ошол нерселер болуп атат. Болбосо ал нерселерге маани деле берилмек эмес чындыгында. Анан мен ойлойм, бул нерсенин бардыгы жакшы да. Элдин сен көйгөйүндөсүң деп кабыл алам да. Анан эгер сен эч кимге деле керең жок, маани берилбесе, көрүлбөй деле калып кетмек, жөн эле эмне болуптур да деп коймок да. Анан бирден бир ошо чубак ажы тууралуу чындыгында кийин ойлондум, туура эмес кылыптырмын. Ошол эми мен деле сыйлайм, көп көрөм видеолорун. Анан динге патриот адамдар абдан көп экен, мен ошол нерсе кубандырды. Же кубандырды, же жүрөк түшүп калды коңуз. Жок, жүрөк түшкөн жок. Эч кимден жүрөк түшпөдү. Бирок ушуну мен Анан ал жерде комментарийлер ошо чубак ажы тарап болуп жазган комментарийлердин көбүнчөсү бүт сөгүнүп, сагынып, оозу полит адамдар болду да. Сизге видео обращение да кылган, башка жактан бирөө тез кечирим сура деп аябай мындай кыргыздын чыныгы мекенчил жигити. Ошол жигит кайра сиз кечирим сурагандан кийин кайра сизден кечирим сурадыбы? Сизге аябай эле катуу сүйлөгөн да. Мен аныкын көргөн да жокмун, уккан да жокмун, мен андайларды бирок эми комментарий жаздым кечирим. Молодец, азаматсың, ушинтип күнөөңдү мойнуңа алдың деп. Жок, анысын билбейм, канча деген адам жазды, алардын арасынан аны көргөн деле жокмун, аныкын уккан деле жокмун. Мен өзүм чын жүрөгүм менен эле кой деп сурадым да. Мен ал видеону көрүп сураган жерим жок. Коркуп калган жерим жок. Азыркы учурда өзүңүз айтып калдыңыз деги эле интернет доор болуп атат, түркүн комментарийлер келет. Ошолорду сиз ар бир эмне деп жазылып атат, канчалаган комментарий, ошонун баарын окуп, жүрөккө кабыл алып, ошону анализ кыласызбы деги сиз? Негизи комментарийлер аябай көп. Чындыгында Инстаграмга кирсең же ошол эле клиптериңе кирсең 5000 деп, 10000 деп салынып атат азыр. Анан баарын окуп, баарына өзүңө кабыл ала берсең, анда сен жинди болуп кетесиң го. Ошон үчүн эч маани бербейм. Чындыгында эч мындай акыркы күндөрү такыр маани бербей калдым. Ал эми YouTube тармагында 7 миллиондук ийгилик кандай болуп атат азыр? Азыркы күндө 10 миллион. Куттуктайбыз, кол чабыңыздар. Азыркы күндө ошол Байкап туруп эле сизден сурону сурагачы 3 миллион кошулуп кеткен турбу? Же 3 миллион жолу өзүңүз көрүп салдыңызбы? Жок. Мен ошо канча болуп калыптыр деп андасанда жумасына бир 2ден карап коюп турам YouTubeга кирип өзүм. Анан негедир ушул акыркы тартылган эми мага баары бир деген клип. Бул жигит байке менен да сүйлөшкөнбүз. Байке, буну сиз өзүңүз ырдаганда андай миллиондогон просмотр болбой, алмаз ырдагандан кийин болгондо кичине ичиңиз күйгөн жокпу депчи тамашалап сурап кеттик. Ал эми ушул ырдын тарыхы кандай болду? Эмне болуп ырдап калдыңыз? Бул ырды ошол былтырлары мен концертинде жазылган. Анан Гүлжигит байке бул ырды ошо аранжировка жаздырган эмес, аккордеон менен эле концертинде ырдаган да. Анан биринчиден ошол аранжировка жазылган эмес, анан ушуну ырдаса болот экен деген. Мында ырдаса болот экен деген. Муну ырдаса болот экен деген. Кармадыңыз. Анан экинчиден ошол Эдил Маматов байке сурап берген, ошурду алмаз ырдайм деп атат деп. Гүлжигит байке да дароо макулдугун берген.
кээ бир адамдар бар, чоң эле биздин ырчыларыбыздагыча, байкелерибиз, эжелерибиз ошо ырларын мен сураган эмесмин, сурагандар бири-биринен кызганып бербей ушинтип жүргөндөр бар да. Анан бул жерден Гүлжигит байкенин баягы адамгерчилигин, ырга тоок адам, бай адам экенин түшүндүм да. Ошон үчүн баягы көтөрүлүп азыр оолосу бийикте турат десек. Пейилге жараша Пейилге жараша болот экен. бирок ошол ырдарда корккон жоксузбу? Себеби Гүлжигит агабыз аны кыргыз элинин жүрөгүнө киргизип, мына элдин арасында бар жашап калган ыр эле да. Бирок сиз буну ырдагандан дагы бир жан бердиңиз. Ошону ырдап атканда ушуну жеткире аламбы Гүлжигит байкеге, жеткире албаймынбы деген? Негизи ыр чыккан аз эле болгон Гүлжигит байкеники деле. Ашып кетсе 5 жылдай болгон да. Анан мен кайра эле аркасынан ырдап чыктым. Мен корккон жокмун. Себеби мен өзүмө ишенген ырларды жаздырам. Өзүмө ырдай албаган ырларды ырдабайм мен. Анан өзүм ишенип ырдай ала турган ырларды гана жаздырам. Анан эң башкысы ошол Гүлжигит байке ырдаган душаны, жүрөктөгү баягы сезимди мен сезип алгам дагы анан жаздыргам. Соңку суроолордон бири болсун. Кээде биз деле Гүлжан эжекемдин суроолорун сурап коебуз. Сахна артында. Суроо эле мен өзүм эле сурагым келет. Сахна артында угуп калдык эле. Үйлөнөйүн десем кыз таппай атам депчи. Эмне болуптур? Жоголуп кетиптирби кыздар? Кетип калыштырбы? Кызбы? Кыздар көп, сулуу кыздар, сонун кыздар көп. Негизи ошо 23 жаштан кийин кыз жакпай калат деп коет го. Анан ошол сыяктуу эле мындай же азыр убакыт болбой атабы, кыздар деле бар, мындай сүйлөшүп көрөсүң, анан бир-эки күн сүйлөшкөндөн эле кайра жок, ал жазбайт, мен жазбайм, болду ошо деле калып кетет перепискаларчы. Бир-эки жолуккандан кийин эле анан бир постоянно жолугуп сүйлөшүш керек болот. Анда кеп Алмаздын перепискаларында экен. Ооба, жок, бир акып окуп көрүш керек деп башта айткандай депчи. Алмаз, чоң рахмат, убакыт зымыраган куш дегендей. Эң соңку сурообуз, биздин салтка айланган сурообуз бар. Кыргыздын чыган жигити катары Кыргызстандын, кыргыз элибиздин жаркын келечегин кандай элестетесиз? Бир сүйлөм менен айтып берсеңиз. Кыргызстандын жаркын келечегин мен жакшы элестетем. Жакшы элестетет. Болду, анда рахмат. Жакшы элестетем. Буюрса келечегибиз кең, эң башкысы өзүбүздүн алакандай болгон элибиз, жерибиз бар, эгемендүүлүгүбүз бар. Эң башкысы ынтымакта бололу, көрө албастыктан арылып, ынтымакта болсок эле өнүгөбүз. Чоң рахмат сизге дагы. Мынакей ушундай алтындай убактыңызды бөлүп келгенче ыраазычылык билдиребиз. Биз ушундай шоу дүйнөсүндө биринчи жолу сиздей ууруну көрүп атабыз. Өзүм мындай мойнуна алып, мен урдуп алгам деген жакшы экен. Канекей анда болсун. Белгистен кармап коюмун. Далдан. 1-2-3. Чоң рахмат. Анда эмесе келиңиздер. Биз албетте эле Салам Кыргызстандын эң кызыктуу элдин баары бүткөн экинчи нерсебиз бар. Бул биринчи нерсе ушак болсо, экинчи нерсе оюн зоокторубуз. Алмазга дагы жараштуу оюндар даярдап койгон. Бир кол чалуу менен баштайбыз. Анда эмесе Алмаз, өзүңүзгө чыгармачылыгыңызда эң жаккан кайсылыр болсо, ошону жандуу үн менен бир припев, бир куплетин ырдап берсеңиз, бир шиңгил музыка сиз үчүн жандуу үн менен. Эң алгач өзүңүздүн образыңызда эле. Анда болсо кол чаап коюңуздар, келиңиздер. Жан дүйнөмдү саган арнадым, жаным, жанымдын жыргалы өзүңсүң. Ак сүйүмдү саган арнаймын, жаным, келсеңчи сагынтпай өзүмдү. Сагынып сагынычтан мен куссага батаммын, жаным деп айткандан тажабайм. Эңсем сенин өзүңдү, көргүм келет көзүңдү. Жанды кыйнап жалгыздатат кусалык, ай жаным ай. Өзүңүздөр айткандай эле, бул албетте эле белгилүү образ, Алмаз Шаадаевдин образы, Алмаздын жанры, Алмаздын стилистикасы болду. Эми Алмаз мырза, сиз түркүн жанрлар коесуз. Азыр сиз жөн эле Алмаз эмес, рэпер Алмаз болосуз, MC Алмаз. Сүйлөштүкпү? Бит коюп беребиз, ошонун үстүнө ушул эле сөздөр менен өзүңүздүн эле ырыңыздын сөзү башка оон менен, башка форматта, башка образдарда бересиз. Анда кол чаап, коштоп. Ladies and gentlemen, put your hands up in the air, make some noise and welcome here on the stage MC Алмаз Шаадаев. Yo. Жан дүйнөмдү сага арнадым, жаным,
жанымдын жыргалы өзүңсүң. Оп. Ак сүйүүмдү сага арнадым жаным. Анын аты ким? Келсеңчи жагратпай өзүңдү. Йо, анын аты Назира. Жана Гүлжайна. Йо, сагынычтан мен кусага батамын. Кандай эле? Сөз унутуп калды. Сөз унутуп калдым. Сөз унутуп калды. Йо деп коёт. Кандай эле деп туруп йо деген кызыктуу болду. Эми келиңиз, биз азыр рэп дүйнөсүнөн музыканын ичинде эң катуу болгон, эң коорсу кылган рок көтөбүз. Алмаз Шадаев. Колдоп кочап турабыз Алмаз Шадаев. Алмаз башыгы ушунча катуу кийип алат, кагаштын баары чыгып калган болду. Эжекелер бутузу монтуп Буттар монтуп турган да. Рок сахнада сиздер үчүн. Нежный рок емес, мына дерзкий рок. Жан дүйнөмдү сага арнадым. Ак сүйүүмдү сага арнадым. Жаным ай. Жаным ай. Назира Гүлжайна. Туугандар, мен кечирип сурап коеюн, анткени рок десек, негедир Алмаз Шадаев, Бактияр Токторов сурап турду. Бир турап койбойсуңбу? Уланталы. Эми келиңиз, рэп, роктон соң классика дүйнөсүнө бир басым жасайлы. Опера, балетке кош келипсиздер. Деп туруп азыр бабочкамыз фрак кийингенсиз, бул жакта оркестр отурат сиздер үчүн. Алмаз Шадаев. Жан дүйнөмдү сага арнадым жаным. Жанымдан жыргалы өзүңсүң. Ак сүйүүмдү сага арнаймын жаным. Жана 5-4 келе 10 бер. Ташкентте баарыбыз көрүп кубанган орустун киносундагы чистушка жанрында ырдаталы жаныңыздагы эжекелерибиз колтуктап туруп беришет. Ар бери деп чуркап туруп Алмаз Шадаевтан чистушка жанрында ырдайт. Кеттик, кол чаап турабыз, кол чаап калеке достор. Говорила мама на-на-на-на-на-на-на-на. Паридам, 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 ай паридам. Bonjour şayılan gezikken, Kolburo ülündü eşitken, Koromo gir albay koş koşu, Kol bulgap kal çelem eşikten. Paridam, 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 ay paridam, paridam, paridam. Жаман удобно Сиз бuyuruyor. ырдап жүргөн Фаридаңыз ар бир оңго ыңгайлуу турбайбы? Шестно восемьдер кете берет да. Азыр бизге да Фарида Карбосова келип кетти. Кетеректе барып сүйлөшүп көрбөйсүзбү? Алдагы бойдок экен. Келиңиздер анда урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей биз кыргыздын шоу дүйнөсүндө эң сонун ырчылардын катарын толуктаган Алмаз Шадаев эң сонун оюндарды куруп берди. Эми сизге эркин микрофон. Чоң рахмат. Биринчиден салам Кыргызстан теле берүүсүнө сиздерге, анан жалпы кыргыз элине, ушул салам Кыргызстанды көрүп жаткан жалпы көрөрмандарга, жалпыңыздарга салам. Амандыкта көрүшөлү, бар болуңуздар. Жергебизде, элибизде тынччылык болсун. Чоң рахмат. Анда болсо урматтуу Алмаз мырза, мынакей куттуу үйдөн кур чыкпайт деп, анда сизге биз өзүбүз белегибизди тапшырайлы. Бул белек биздин башкы деме өрүшүбүз Шоро компаниясынын эң даамдуу сусундуктары менен. Рахмат. Сизге Шоро байкебиз менен жана ошондой эле белегибизди колчалар менен күтүп алсаңыздар. Мынакей ушул белектердин баарысы сизге. Тамак байкем өзү кармап турат, Шоро байкебиз, сиз ортодо туруңуз. Коркпоңуз. Бул муляж эмес, бул чыныгы экен, колуңуз карабатында ордугунан сезип. Байкени көрүп таң калдым, кичинекейде телевизордон көрчү элем. Ошол да экен. Аны эмесе, көрбөйсүзбү? Алмаз, буюрса жакшылыгыңыз алдыда экен, үйлөнүү тоюңуз болгондо дагы ден соолукка пайдалуу сусундуктарды мындай бир эле бөтөлкөдө эмес, Шорого сурасаңыз, мондай бочкасы менен алып келип беребиз буюрса. Болду, Аны эмесе кол чаап койсоңуздар, туугандар. Чоң Алмаз Шадаев. Чоң рахмат. Жакшы барыңыз, сизди Шоро байке өзү жеткирип коет. Жакшы барыңыз. Эмне менен жеткизет? Мотоциклбы же машинабы?
плетке орын алып мотоцикл. Урматтуу айымдар, учурдан пайдаланып сиздерди дагы бир жолу Мерим айымга чакырабыз. Дагы ошондой эле Мерим айымга терең ыраазычылык. Бизди Гүлжайна экөөбүздү сыйлап, сыйпап, сулуу кылган Мерим, сизге рахмат. Албетте, ар бир айым чүпүрөк биздин көркүбүз экенин билесиздер. Андыктан төмөндөгү 2 дарекке кайрылсаңыздар, сиздер каалагандай көйнөк, костюмдардын баарысын табасыздар. Андыктан төмөнкү дарекке. Урматтуу кыргыз элим, сиздерге сунуштайбыз. Биздин башкы демөөрчү Шоро компаниясынан Бозо Шоро. Анткени бул Бозо Шорону чычыркана кошулуп, эң пайдалуу жана даамдуу бозодон алыңыздар, ичиңиздер. Агайым теле көрүүчүлөр, байке жекелер, эми келиңиздер коштошолу. Чынында эң күлүк ой дейт, эң таттуу уйку дейт. Анда болсо бейпил түн каалайбыз сиздерге. Эртең баарыбыз эле дем алып иштеп, бүгүн Салам Кыргызстанды баарыңыздар көтөрүңүздөрдү билебиз. Ошондуктан биз сиздер үчүн ар дайым кызматтабыз. Сиз жылмайсаңыз дүйнө сизге жылмаят. Жылмаюу ар дайым сиз менен чогуу болсун. Ал эми бир жумадан кийин эле кайра жолугабыз. Салам Кыргызстан, Гүлжайна, Назира жана Санжар Мыкыев. Салам Кыргызстан. Ой, наконец-то кетишти. Кетишти. Мынакей, бирок мен кеткиче аябай шашпадымбы. Буякта булардан көрүп калган нерселерди унутуп калбасам экен деп булам эстеп коем да. Фарида деген минтип атпайбы? Азыр мынтип кичине чоңоюп калган сайын келесиурак убагыңда турмушка чыгып кетишке. Келесио эмес, вообще көкмө убагыңда чыксаңдар турмуш болбосо кайра эле кетип калышып атпайбы, туурабы? Азыр деген үйлөнгөнгө караганда ажырашкан көп болду. Анан кийин бул ойлонуп атам, мен турмушка кантип чыксам деп ойлоно бергиче ойчур ойлонгуча тоо кетти, тоо ашат дейт. Ушинтип жүрүп 40-тын кырынан ашып кеткен анан мага эч ким жакпай атат деп муну ким албагыла? Ошону айтпайсыңбы жанагы эметип. Жок, мындай келбети арыктап, жашнакай фигурасы. Өтө деле андай, өтө деле арык болуп калыптыр. Өтө деле. Жок, мурда сен жаш кезинде көргөн эмесиң, өлө боч болчу да. Азыр мондай арык болбойт. Жок, жакшынакай эле. Слишком. Жок, нормально, сон эле отур. Мурда бочкадан көрөк азыр ушундай эле жакшынакай. Мындай болбой калат го. Анан мындай эми бышып турганда эми алмада асылып турат го. Жана сен айтмакчы 40ка чыккандан түшүп калат да, жердегини алган оңой болуп калат да. Анан жөн эле анан мүмкүн Кудай сактасын, ажырашып кеткен бирөөгө алып алгандан көрөк тандабай эле койбой. Тандап жүрүп таска жолугат да. Таска жолукса да жакшы. Вообще башы жок бирөөгө жолуксам. Маска жолугуп калбайбы? Жок, анан кийин жана үй алыптыр деди го. Үйдү биз деле ушу биз катары эле иштейт, биз катары эле эч кандай айырмасы деле жок. Бирөө жардам берген буга. Эми мүмкүн ата энеси жардам бергендир да. Же болбосо мен эме деп уккам, бул жана мал менен да. Сиз дайыма эле ушинтип эле коюңузчу, ар кимдин аркасын жаппай эле ачык айта берсем эмне коркосуз? Мен билгенимди айтып атам, билбегенимди айтып атам. Фасолду элдин баары детип, картошканын баары детип, сразу эле үйгө келбейт анан. Буягыңа тарсаң, буягыңа жетпейт, буягыңа тарсаң, буягыңа жетпей эле калат. Бирөө жардам берген, бирөө жардам берди деп ойлойсуң. Анан сурап көрүш керек экен. Анан кийин алдап келген. Неме деп, мага эч ким жакпай атат деп өзү бирөөгө жагар болду экен. Билбейм. Алмаз жөнүндө айтчы, алмаз жөнүндө болду. Алмазың менен карайык. Эмне болду? Жөн эле киркет эле, баладай башы оор чарадай болуп отуруп эле талтайып эле бир катып өзү депутаттардай болупчу. Чачын артын көрдүңбү? Көрдүм. Жанагы эме чач тараш колунан машинкасы түшүп кеткен окшойт, мага шылып кетти. Оны 2 жол шылып. Ооба, өзү да көрбөй калды болуш керек багыш. Тип эле салам. Ай көйнөк кийип келген чачын артын көрдүң. Жок, бүгүнкү келген конокторго таң калам. Бирөө мага жигит жакпайт деп, бирөө кыз жакпайт деп. Экөө үйлөнүп албайбы? Тиги дагы Фаридам да ырдып атпайбы? Тиги деген жаштар мода болуп атат. Ай, мындай кылбайлы. Саппадение. Экөө кетелекти артынан баралы дагы экөөсү эме кылып жанагы давай поженимся кылып салбайлыбы? Давай поженимся. Тиги алмазыңыз деле. Кылып көрөйүн да. Турсаңыз, алмазыңыз деле мага эч ким жакпай калды, анан кыздар жакпай калды деп. Тимел өзүнчө эле кыйын го. Мен аялымга чикет тур го. Кыздар эле эмне экен? Кыздар жакшынакай эле, эркектер өзү ким болуп калыптыр? Мен эркекти кудай жасап, кыздарды курай жасап, кыздардын балекет менет болсо, кыздардан айланып тегеренип кетсин. Ушундай эркектерди вообще ненавижу. Сразу эле бир аялдар кыздарды эле жармашып жатып калган. Эркектер өзү эле эмне? Сөз бербейсиңби? Сөз берип эле унчукпа койсо мен деле өзүң жактырбай атам деп. Мындай кичине мындай сөз конок берсең болот. Сүйлөп отур бер. Эмне арын талабын талашып атасыз беле? Бирөө эргете албай, бирөө катын албай жүрүп алыптыр. Элге сын такканды ким коюп туруш экөөнө? Барыңдар айтып барыңыз, ма десе экөөнү үйлөп коюңуз. Мен тамада болом.